Анан калса могу курултайын иштүү тошол дагы бир жаңылык кирип атат. Бул жаңы ойлоп тапкан велосипед эмес, бул бар нерсе болгону ошону заманбап юридикалык тил менен конституциябызга киргизүү процесси жүрүп атат. Да, биз каалагандай деңгээлде болбогон менен өзүнчө бир ыйгарым укуктар менен кирди. Жана мыйзам демилгелөө укугу, жанагы сотторду тандоо ишинде, жанагы кызмат, мамлекеттик кызмат адамдарынын өзүнүн кызматына татыксыз адамдарга боюнча сунуш айтканда президент ошого маани берүүгө мүмкүнчүлүктөр түзүлдү дегендей.